жардамчы, айдоочу, кызматтык, батир жана автоуна. Бул маселе кайрадан парламенттеги талаш тартышка себеп болду. Депутаттын статусу жөнүндөгү мыйзам каралып жатканда айрым эл өкүлдөрү аталган жеңилдиктерди кайрадан калыбына келтирүү керек деп чыгышты. Эске салсак, 2 жыл мурда Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо учурунда Республика Атажурт партиясы депутаттардын артыкчылыктарын жоюу планын жарыялаган. Кийин бул демилгени парламентке кирген башка фракциялар дароо колдоп, ал тургай айрымдары авторлордон мурда жеңилдиктерден баш тартып салышканын да жар салышкан. Бүгүн болсо айрымдары ал чечимдеринен кайтып, элге берген убадасын аткаруудан баш тартып жатышканы белгилүү болду. Ар кандай чечимдерибиз менен парламенттин колун бутун кыркып парламентти алсыздандырып атабыз. Буну бардыгыбыз моюнга алышыбыз керек. Бул жерде бардыгыбыз микрофонго сүйлөйбүз, элге көрүнүш үчүн. Бирок бул жерден чыккандан кийин кулуарда бардыгыңыздар ушул жерде отуруп алып да чындыгында бизге бирден помощник керек экен деп бардыгыбыз макул болобуз. Эл жүзүнө ал жака чыккандан кийин башкача сүйлөп атпайбызбы бардыгыбыз? Эми 2 жылдан бери иштеп атасыздар, эмне сиздерге жетишпей атат? Шайлоонун алдында баарыңыздар обещать эттиңиздер. Ошо артыкчылыктардан биз сиздерди заставить эткен жокпуз, сами отказались вы, уважаемые коллеги. Вы же сами отказались, все партии. Не мы же заставили вас. Токтом долбоору бар Жогорку Кеңештики. Анда фракцияны күнөөлөгөн болбойт да, ошон үчүн ар бириңиздер өзүңүздөр голосовать этип кол коюп, ошол машинеден, үйдөн, жардамчынан өзүңөр отказ бергенсиңер. Республика Атажурт фракциясы депутаттардын артыкчылыктарынан баш тартуу боюнча 2 жыл мурда кабыл алынган токтомду мыйзам менен бекемдөөнү көздөгөн. Учурда ал документ 2-нче окууда талкууланып жатат. Бирок бир кезде коомчулуктун жеңилдиктерден баш тартууга чакырган жарандык активисттердин талабынан улам кыйылып жатып чечим кабыл алган парламенттеги айрым фракциялар учурда мыйзамга ачык эле каршы чыгышууда. Вот я специально сделала небольшую, так сказать, выжимку. Мен атайын салыштыруу жасадым. Орусиянын мамлекеттик думасынын депутаттары аз дегенде 81 миң рубль айлык алат. Көпчүлүгү 160 миңден 250 миң рубль айлык менен жашайт. Андан сырткары кызматтык, турак жай, кызматтык унаа менен камсыздалган. Коммуналдык төлөмдөрдү дагы төлөп берет. Карамушкинанын мындай билдирүүсү таң калдырбай койбойт. Өлкө бюджетинин таңкыстыгы 23 миллиард сомдон ашып, аны жабууга бир тыйындан каражат топтоп жатканда Россия менен Кыргызстандын парламенттеринин чыгымдарын орунсуз салыштырганы бул депутаттын өзүнүн фракциялаштарына дагы анча жага берген жок. Демилгечилер да бул пикирге караманча каршы экенин айтышты. Шайлоочулардын алдында берген убадалардан тайбагыла деп эскертишти. Биз силерди навязывать эткен жокпуз. Өзүңөрдүн фракциянын чечими бол, баарыңар өзүңөр отказ бергенсиңер. Жардамчыдан, машинеден баарынан. Ошону дагы бир жолу эскертип коем. Бул мыйзам долбоору. Колдойсуздарбы, колдобойсуздарбы, ал сиздердин эркиңиздер, укугуңуздар. Дагы бир жолу айтып кетейин. Анан биздин бюджет Россия Федерациясыныкындай эмес. Биздин бюджетибиз кичине, андан көрө мугалимдердикини, врачтардыкыны жана башка госслужащийлердин көтөрбөйлү. Итак эле биздин айлык жакшы эле деп ойлойм да. Айрым депутаттар болсо бул документти өткөрбөй коюунун айласын издеп, көңүлдү башкага буруу аракеттерин да көрүштү. Тактап айтканда, мыйзамга каршы чыккандар жеңилдиктерди жоюудан эч кандай каражат үнөмдөлбөгөнүн айтып чыгышты. Бирок мындай күмөндүү пикирлерге Жогорку Кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков чекит койду. Депутаттардын артыкчылыктарын жоюу менен былтыр өлкө казнасына 60 миллион сом үнөмдөлүп калыптыр. 16 жылга бизге бюджет 784 миллион сом бекитилген. 60 миллион үнөмдөлүп 724 миллион жалпы биздин чыгымыбыз болгон. Анын 83 пайызы бул эмгек акылар менен социалдык төлөмдөр. Маалымат иретинде айтып атабыз. Ал арада жарандык активисттер эл өкүлдөрүнүн мындай аракетине нааразычылыгын билдирип чыгышты. Айтымдарында шайлоо учурунда кыргызстандыктардын алдында артыкчылыктарынан баш тартабыз деп опол тоодой убада берип, бирок парламентке келип алгандан кийин анысын унутуп калган депутаттар эми да жеке кызыкчылыктарынан алыс кете албай, башка олуттуу маселелерди унутуп калып жаткандай. Мирбек Атикеев, Александр Симонов, НТС.